Ассаламу алейкум, урматтуу эже-сиңдилер, апалар. Видеобуздун кеңири таркалышы үчүн лайк басууну унутпаңыздар. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айтып өтөт, себепчи болуу таркатканга барабар деп. Иншалла сиздер дагы сооп, ажырларга ээ болосуздар. Осман эже бир туугандар, амансыздарбы? Аллахыма миңдеген шүгүрлөрдү, көптөгөн шүгүрлөрдү айталы. Аллах таалага дагы шүгүрлөрдү айталы. Аллах таалам сиздерди, биздерди иншалла өзүнүн улуу Рамазан айына жеткирип, өзүнүн орозосун карматканга. Аллах таалам айтат, бул орозо мен үчүн де. Аллах таала ушул орозобуздун кылган ибадаттарыны соонун өзүм берем деп жатат да. Ар бирибиздин туткан орозобуз кабыл болсун. Биз ошол өзүм үчүн марафонумда мен биринчи ниет коюу, анан кийин Куран окуу, садака берүү, тахажжуд намаздары, таравих намаз ошо менен эле бирге. Ким колунан келсе күнүнө жок дегенде 10 сомдон болсо да садака кылуу, анын ортосунда дуаларды жаттоо амалдарын кылып жаттык. Рамазанда билесиздер, баарыбыздын эле башыбыздан өтө турган бул ифтар амалдары бар. Ошол ифтар амалдары менен болуп жүрүп, бул 10-чу, 11-чи, 12-чи күндөрдөгү өзүмдүн күн тартибимди сиздерге чыгара албадым. Ошол күн тартиптин ичинде буйруса, колуңуздардан келсе, баарыңыздар ушул амалдарды кылып жаткан болсоңуздар, дагы бир амалдардын бири туугандарга, көптөн бери сүйлөшпөгөн туугандары барбы, же ден соолугун сурабаган классташ достору барбы, айтор жакын туугандарга, тааныштарга ден соолугун сурау. Иншалла таңертеңден эле ниетибизди тууралап, Алла үчүн ушул туткан орозомду кабыл кыл деп. Аллах таалам бул Рамазан айыны бизге 1000 күндөн артык деп берди. Иншалла мына бу Аллахтын насиби менен 10 күндүктөн өттү. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисин мазмунда айтылат: авалкы 10 күн рахмат, анан магфират, анан тозоктон кутулуу амалдары деп. Иншалла Аллахтын азыркы магфират амалында турабыз. Колубуздун келишинче ниеттерибизди түзүп, Алла үчүн Куран окуганга аракет кылайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айтып атат: ким Куран окуган сиздердин араңардан эң жакшыңар, балким аны тараткан, үйрөткөн анан да жакшы деп айтат да. Дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисин мазмунда айтат: мен айтпайм дейт, алиф лам мим бир тамга деп, балким алиф өзүнчө бир тамга, лам өзүнчө тамга, мим өзүнчө тамга деп. Эми кимде ким ошол Рамазан айында бир жолу алиф тамгасын айтат болсо 10 сооп болот. Эми 10 соопту 10 эсе көтөрүлгөндө канчалык сооптарга ээ болот деп айтып атабыз. Рамазанда кылып калуу амалдардын эң биринчи бул Куран бизге өтө шафаатчы да. Куран кыяматта биз үчүн шафаатчы болуп келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинин мазмунда да айтат: кимде ким дейт Ясин сүрөтүн чын ниеттен окуган болсо дейт, Курандан 10 жолу катым кылды деген соопту алат экен да. Көрдүңүздөр, бул Ясин Курандын жүрөгү болуп айтылат да. Куранды 10 жолу катым кылды деген соопту алат экенбиз Ясин сүрөсүн чын ниеттен окусак. А эми дейт, кимде ким Ихлас сүрөсүн бир жолу окуса, Курандан 3/1 бөлүгүнү 3 жолу окуган болсо, Куранды толук катым кылды деген сооп алат экенбиз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча күчүбүздүн жетишинче бул Рамазан айын бекер өткөрбөстөн Куран менен өткөргөнгө аракет кылышыбыз керек экен иншалла. Анан кийинки амалдарыбыздын бири ошол садака. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айтты: садака менен өзүңөрдү тозоктон сактагыла деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтатпайбы: ким садака берсе дейт, кыяматта ошол берген садакасы жүзүнө нур болот дейт да. Жана ким садака берген болсо, ал адам кыяматта ошол өткөн өмүрүнөн өкүнбөйт дейт да. Ошол өткөн өмүрүнөн садака бергендиги үчүн өкүнбөйт дейт. Эми дагы кимде айтат го? Бул дүйнөдө бергениңерди дейт, силер кыяматта аласыңар дейт да. Ким дейт бул дүйнөдө алган болсо, кыяматта кайра берет дейт да. Ошон үчүн садаканы көбүрөөк берели. Алладан сураганыбыз бул дүйнөдө тийбей калган болсо, Аллага шүкүрлөө дейт. Алла эртең кыяматта бересин деп иншалла садаканы көбөйтөлү. Анан кийин ошол тахажжуд намазы жана таравих намазы. Таравих намазы бул Алладан келген бизге белек да. Пайгамбар саллаллаху алейхи бизге калган белек. Буну өтө чоң сооптору, ажырлары, сооптору көп. Бул бир гана Рамазан айында гана окулуучу да, бир жылда бир окулуучу, биздин жүрөгүбүздү тазалоочу, намаздагы сөзсүз кабыл болуучу амалдардын бири, нурдантуучу амалдардын бири болуп эсептелинет. Тахажжуд намазынын пайдаларын айта берсек, биздин убактыбыз да жетпейт. Ар бир адам баласы тахажжуддун кандай пайдалары бар экенин билип калып, бул түн жүрөгү тахажжудда айтылып атпайбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айтат: Аллах таала ошол түндүн бир бөлүгүндө Аллах таала жерге чөт жана суроочу барбы берейин дейт экен да. Бирок пенде сурашты билбейт дейт. Ошон үчүн биз сурашты билбейт экенбиз. Кандай амалдар болсо, кандай нуждалар болсо, тахажжудда Алладан сурап алалы иншалла. Анан кийин амалдарыбыз дуа кылыш. Дуа бүгүнкү дуаларыбыздын бири болуп, Аллахума ажирни минан нар деп бул эрте кеч айтылып жүрүүчү дуалардан. Кимде ким бул дуаны айта турган болсо, эрте кеч 10 жолудан Аллах таала ал адамды тозок отунан, көрө азабынан сактайт дейт да. Ошон үчүн буну айтып жүрөлү. Пайдалары өтө зор. Бир эле пайдасы бизге ошол тозок отунан жана көрө азабынан сакталат экенбиз иншалла. Жана дагы айтып өттүк, туугандарга мамиле кылыш деп атабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айтат: бул 3 адамдын дуасы орозодо дагы кабыл болбой калат деп. Ошолордун бири туугандык мамилени үзгөн адам дейт да. Ошон үчүн астабызбилlah, Аллах таала сактасын туугандарды менен мамилени бекемдеп, туугандардын ортосунда силай рахымды бекемдей турган болсок, Аллах тааланын рахматы биз үчүн өтө зор. Бул тууганчылыкты үзгөн адамга Куранда да көп жерлерде каргыш айтылган да. Ошон үчүн тууганчылыкты бекемдейли иншалла. Аллах таала дейт, бул бүткүл нерсени жаратып бүткөндө дейт, ошол жерден бирөө туруп: менин арызым бар, менин арызым бар, менин арызым бар деп айтат дейт да. Ал ошол тууганчылык мамиле экен да. Ошол тууганчылык мамиле айтат
айтат, менин арызым бар дейт, туугандары катташпай калышат дейт, бирине бири мамилени үзүшөт дейт, ага эне бир тууган катташпай калат, ага жээн бирин бири тааныбай калат дегенде Аллах Таала Куранында айтат, мен ошол адам менен дейт мамилемди үзөм дейт, мен тууганчылыкты дейт өзүмдүн ар-рахим сыпатым менен жараткам дейт да. Аллах Тааланы өзүнүн рахмат сыпатынан жараттым деп атпайбы Аллах Таала? Ошо Аллах Таала ким тууганчылык мамилени үзгөн болсо, ал адамдын кылган дуалары да, туткан оразалары, намаздары кабыл болбойт деп жатат да. Ошон үчүн астабызбыз, Аллах Таалам сактасын сиздерди, биздерди. Ушул ийгилик күндөрү Алладан кечирим сурап, туугандарыбыздан мүмкүн болушунча дуа кылып, эгер катташпай жүргөн туугандар болсо катташканга аракет кылыш керек иншалла. Ошон үчүн Аллах Таала сиздерге, биздерге ушул туткан оразабызды кабыл кылып, эртең туткан оразабыздын ажыр сабаптарын өзү берген акыбалга жеткирсин иншалла.